Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 25-апрель 2025-жыл. Туугандар, мен сиздерге западный тарапта жайгашкан, шаарга караган, баарыңыздар эле билген Ишкабандан сатыла турган ушул үй тууралуу маалымат бермекчимин. Жери 6 соток. Коммуникация боюнча айта турган болсок, таза суу бар, свет бар, анан запасной кудугу дагы бар экен. Үйдүн төрт тарабы ограждение болуп тосулган. Бул жагы мини бак, туугандар. Көчөттөрдүн түр түрлөрү эгилип, мына ушундай чоң болуп чоңоюп, мөмө берип калган учуру деди. Жогору тарапта сырткы жатканасы, анан запасной кудугу бар, крант могул жерде, таза суу бар. Анан, туугандар, сиздер воротаны ачып кирсеңиздер, оң тарапта ушундай эки бөлмөлүү времянкасы, көрдүңүздөрбү? Келип эле жашай турган үйлөрдүн бири. Эң негизгиси, кызыл китеби бар, документи так, документ боюнча маселе жаралбайт. Бирок вариант обмен жолдору жок экен. Акча керек болгонуна байланыштуу нак акчага сатып атам деп ээси мага маалымат берди. Негизи жакшы, туугандар, менимче, алган адам утат. Себеп дегенде, Ишкабанды билесиздер, шаарга карайт. Машина базар, мына жаңы ачылган кийим кече базарына, мөмө жемиш базарына, деги эле западныйга өтө жакын. Ишкабанды билесиздер. Жүрүңүздөр, мен сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн, анан келип үй тууралуу кеңири сиздерге маалымат берейин. Дареги мен турган жер, туугандар, бул шаарга караган западный тарапта жайгашкан Ишкабан айылында турам. Шаар тараптан келген болсоңуздар, Ишкабан айылына кирип келе бересиздер. Бул жер центри, туугандар, Ишкабандын центри. Могул жерде эки продуктовый магазин бар. Ушул жерден сиздер солго бурулуп, жогору тарапка түп түз чыгып, сол тараптагы жетинчи көчөгө кирсеңиздер, сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Локациясы негизи жакшы, сонун жерде. Туугандар, мына мен айткан көчөгө кирип, сиздер бул жака бир аз эле жүрүп келсеңиздер, ушул көчөнүн эле сол тарабында мына ушул үй сатыкка чыгып аткан учуру. Азыр колдон келишинче маалымат берем. Баасы жана ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылып турат. Туугандар, жогору тарапка чыксаңыздар, мына бул жакта дагы бир үй бар, анан ар жакта бир участок бар, анан уже нары жагы мына тоо болуп калат. Көрдүңүздөр, э? Мына, туугандар, үйлөрдүн саны көп. Кийин келип көрүп, өзүңүздөр дагы таң калып, таанышып кетесиздер. Мына Ишкабандын жаңы участогу, мындай айтканда, жаңы чек. Караңыздар, үйдүн төрт тарабы мына ушундай песковой забор менен тосулуп, ограждение болгон, ворота орнотулган. Жүрүңүздөр, кирип барыңыздар, маалымат берейин. Кирип келе беребиз. Мына, туугандар, төрт тарабы тең ограждение болуп тосулуп тур, баардыгы сонун. Лайктан басып, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга ушул сатылуучу үйдүн видеосун жиберип койсоңуздар болот, алар дагы кирип көрүп коюшсун. Туугандар, мына бул жагы огороду, жогору тарапта сырткы жатканасы, запасной кудугу бар. Солго бурулсаңыздар, мына мен жанагы айткан эки бөлмөлүү времянкасы. Туугандар, келип эле жашай бере турган времянка үйлөрдүн бири экен. Ушундай мына көчөттөрдүн түр түрлөрү эгилген, чоңоюп, сонун болуп мөмө берип калган учуру. Вариант обмен жолдору жок. Ээсине акча керек болгонуна байланыштуу только нак акчага гана сатам деп мага маалымат берди. Бул жанагы мен айткан кудук, бул жакта сыртка жаткана ушундай. Бул жанагы времянка, туугандар. Так, жүрүңүздөр, азыр эми времянканы көргөзүп берейин. Огородун, менимче, короосун көрдүңүздөр, түшүнүктүү эле болду, э? Ошол жакшы жери, төрт тарабы тең ограждение болгон, тосулган. Мындай айтканда, лайктан басып, дос тааныш, тууган уруктарга, группаларга сатылуучу ушул үйдүн видеосун жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Туугандар, так, ушундай. Дагы эмне маалымат берейин? Так, эшикти ачып кирип келе беребиз. Ушундай чоң, кеңири коридору, печкасы бар бул жакта. Бул жакта айтсаңыздар, дагы бир бөлмөсү. Дубалдары кум шубак, электромонтаж бүткөн, черный потолок болгон. Бисмилла, бул жактагы бир бөлмө экен. Мына ушундай, асты жанагындай ОСБ жыгач, бул жакта духовкасы бар. Бул жакта ошондо спальня кылып койсоңуздар жакшы болот. Кудай буюрса, от жаксаңыздар эле, ушул бөлмө, кудай буюрса, сонун болуп жылып турат. Так, жүрүңүздөр, эми үйдүн сыртына чыгайын. Баасы канча дей турган болсоңуздар, баасы 60 000 доллар. Анан кеми бар, айткан баасында эч ким сатпайт. Балким, 58ге берет, балким, 55ке берет. Ал жагын эми ээси менен сүйлөшүп, соодалашып келишесиздер өзүңүздөр. Эмне дейбиз эми, баарыңыздарга ийгилик, колдон чыгарбаңыздар. Негизи локация жакшы. Ишкабанды билесиздер, эми шаарга карайт, Западныйга өтө жакын, Западныйга өтө жакын. 5 минутада Западныйга барып каласыздар, маршруттук каттамы бар. Шаарга деле 10 минутада кирип барасыздар, туугандар. Баарыңыздарга ийгилик, колдон чыгарбаңыздар.